Көрсөтүүнүн башкы демөөрчүсү чемпион чай. Чайга убакыт бар, анда убакыт чемпиондо. Ассаламу алейкум, бисиле урматтаган сүйүктүү телекөрүүчүлөр, кутман таңыңыздар менен таңлай эртеңки программасы. Мына мынтип өз эфирин баштап алдында турат, барыңыздарга Нуртоодон ысык салам болсун. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр? Биз сиздер менен дагы бир ирет дал ушундай апапакай болгон таңды чогуу тосо турганыбызга аябагандай кубанычтабыз. Андыктан сиздерге дагы кутман таң. Биз болсо эфирибизди баштайбыз, ага чейин аба ырайы менен тааныштырабыз. Сөз түрдө. Борбор калабыз Бишкек шаарында күндүзгү көрсөткүч +6 градуста турган болсо, кечкисин +1 градуста экен. Ал эми экинчи борбор калабыз болгон Ош чергесинде күндүзгү көрсөткүч +4, кечкисин +1 градусту көрсөтүп турат экен. Бирок ошентсе дагы аба ырайы бир аз бүркөө. Жаандын жаап жатканы бизге байкалып жетет, андыктан кол чатырды дагы алыңыздар деп сунуш бере кетели. Ал эми азыр болсо жагымдуу бир клипке кезек берели. Сөз түрдө жагымдуу бир клипке кезек беребиз. Биз сиздер үчүн Эрлан Андаш ырдайт, айперлер уйкудан ойгонобуз, айперлер үчүн жагымдуу клип болсун. Мына ушундай жагымдуу клиптен кийин албетте биздин башкы демөөрчүбүзгө токтолобуз. Бул да болсо чемпион Кения Sunset чай. Ар бир чай сатып алып жатканда сатып алуучулар арзан чайга басым жасап сатып алышат. Бирок ар дайым эле арзан чай сиздин капчыгыңызга же болбосо өзүңүздүн пайдаңызга чечилбейт. Туура айтасың, анткени кадимки эле бизге өнүп калган 500 грамм 250, ошондой эле 100 граммдык кутучаларда толук кандуу так граммдар чыкпай калышы мүмкүн. Бул албетте көңүл ренжитет. Дал ушул сиздер көрүп турган чемпион Кения Sunset чайында салмак ар дайым туура жана так, эң башкысы башка чайлар менен баасы бирдей. Андыктан таңлай эртеңки программасы сиздерге чемпион Кения Sunset чайын сунушкан. Албетте чайга убакыт бар, аны убакыт чемпиондо. Эгерде ким тамак ысынып турган болсо, анда тамагыңыздар таттуу болсун. Ак дасторкон үстүндө ар дайым чемпион чайы болсун, дагы таңды таңлайф менен бирге тосуңуздар деп жакшы каалоо тилек кылабыз. Дагы бүгүнкү күнүңүзгө ийгилик каалап, бир түрмөк узатабыз, Алда түрмөк болсо, бүгүнкү күнүңүзгө кеп кеңеш десек да болот. Бүгүнкү күнүбүзгө жылдыздар кандай өзүнүн кеңешин берет, анда чогуугалы. Көрсөтүүбүздүн өнөктөшү бар. Бул өзгөчө ден соолукка кам көргөн Золотая лошадь Кытай чаптамайлары. Бул чаптама сөөк, муун жана башка ушул сыяктуу ооруларга дагы баасы болгону 228 сом Бишкек, Ош, Жалал-Абад жергелерине кеңири таралган. Андыктан таңлай эртеңки программасы сиздерге Золотая лошадь Кытай чаптамайларын сунуш кылат. Экранда көрсөтүлүп турган номерлерге кайрылсаңыздар, кайсыл жерден алып кетүү жана кандай жол менен пайдалануу керек толук кандуу маалымат беришет. Ден соолугуңуздарга кам көрөбүз. Ошону менен бирге эле биз соц тармактарды дагы эскертип өтөбүз. Адаттагы эле Facebook баракчабыз түз эфирде чыгып жатат. Ошону менен катар эле бизде болсо Instagram баракчабыз дагы өз кызматында. Анан дагы биздин WhatsApp номерибиз, башка жактан SMS порталыбыз иштеп жатат. Дал ушул SMS порталга жакшы каалоо тилек, ой, пикир, сунуш же болбосо бизге берген сурооңуздар, айдор биз менен бүгүн маектешиңиздер. Дал ушул экранда көргөзүлгөн номерлерге тартынбастан жаза бериңиздер. Биз болсо жаңыртып кабыл алып беребиз. Туура айтасың, андыктан бизге SMS билдирүү калтырыңыздар. Ал эми азыркы кезекте болсо дагы бир түрмөк узаталы. Бул да болсо ашкана сүйүүчүлөр, ашканада жумуш кылууну, башкача айтканда тамак жасоону сүйгөн инсандар үчүн десек да болот. Сиздин дептерчеңизге дагы бир рецепттин катары толуктайт. Андыктан таттуу таң түрмөгү сиздер үчүн болсун. Ушундай таттуу таң түрмөк болуп өттү. Мен ойлоп атам, кичинекей жаш бөбөктөр мама, я пицца хочу деген сөздөр чыгып кетсе керек депчи. Туура айтасың. Ал эле эмес, кичинекей бөбөктөр эмес, биздин дагы табитибиз ачылып дал ушул тапта курсактын камын ойлой баштадык го, Кантсе дагы үй шартында мына ушундай пицца жасап алсаңыздар болот. Айтор себеп дегенде жаш балдар биздин бөбөктөрүбүз болсо чоң адамдар жакшы көрөт эмес пиццаны. Негизи эле Нурзаданы эске алгандачы. Ошого таянганым. Албетте сиздерден дагы SMS билдирүүлөрдү күтүп калабыз. Дагы кандай даамдарды билгиңиздер келсе, биз даярдап бергенге даярбыз, Ал эми азыр болсо биз социалдык тармактарга багыт алалы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз социалдык тармактарда дагы барбыз. Катталабыз. Facebook, Instagram баракчасы, анан дагы YouTube баракчаларына катталыңыздар деп чакыралы. Социалдык тармак деп калдык. Социалдык тармактардын жаңылыгына биз күн сайын токтолобуз. Алардын бирине токтололу биз дагы. Анткени
өзгөчө кубанычтуу кабар десек болот. Барыңыздар эле, айрымдарыңыздар балким билбешиңиздер мүмкүн. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Мирбек Атабеков кыздуу болду. Ар бир кыргызстандыктын кубанычы койнуп атпай турган мезгил Инстаграмды жөн эле тыты беришти, куттуктап, Ооба, Инстаграмда жуу атчат деп койсо. Тамаша албетте. Учурда социалдык тармакта дал ошол башкача айтканда Инстаграмдын лентасын ачып барактаганда эле баары эле Атабековду куттуктап, бешикпе оңорбек болсун деген сөздөр аябагандай жаап жаткан учуру. Нурбаев Чикагодон дагы салам жибериптир. Мирбек байкебизге. Дагы кандай жаңылыктар бар? Инстаньюз түрмөгө айтып берсин анда. Ооба, калган жаңылыктын баарын анда Инстаньюз түрмөгө айтып берсин бизге. Жылдыздардын актуалдуу темалары менен тааныштырып эфирде Инстаньюз кеттик анда. Эстрада ырчысы Бичи учурда бактылуу эне Айдана ДК баракчага видео менен тең бөлүшкөн. Ал эми видеонун астына «Нам сегодня 40 дней. А силер балдарыңарды, кыздарыңарды кантип эркелетесиңер?» деп суроосун да узаткан. Ну-ка, доча, давай, скажи агу. Агу. Давай, кызым. Агу. Жаным моя. Кнопочка моя. Ой, ты мое счастье. Неженка моя. Конфетка моя. Зайка моя. Котеночек. Чё случилось, кузым? Жаным менин, жаным. Счастье, радость. Аришка моя. Арианочка. Аришка. У меня Аришка непростая. У меня Аришка золотая. Ой. Видео учурда 103.531 кароо алып, катталуучуларды жакшы каалоо тилекке жана суроого жоопторун жазып калтырышкан. Өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Мен кыздарымды көп эркелеткенден коркут экем, жаным деп эзилип кетем. Кут болсун 40 күндүгүңөр, 40 күн эмес, 40 жаштын 3 жашасын. Акылдуу, ыймандуу кыздардан болсун. Аллахыбыздын сүйгөн наристеси болсун. Конечно, көп эркелетип, көп мээрим төксө, эне балага ошончо мээримдүү болуп чоңоюшат. Мен дагы аябай прям билбейм, баласы акмын, эркелетип турам бат-баттан, ичим ысып кетет. Кезекте тамашоочу киноактер Нурсултан Курсанали уулунун баракчасына сапар алабыз. Мында ал адамдардын ар түрдүү эмоциясын жаратып, тамашалуу кыска тасма тарткан. Бул маанай көтөрчү видео менен сиздерди да тааныштыралы. Бирде 11.103 кароо алып, катталуучуларда тамашалуу билдирүүлөрү менен тең бөлүшкөн. Прикольно, только не говори, что ты тоже будешь снимать видео в ТикТоке. Любой образ на Шрека похож. Атанын тарбиясы, анын мээрими үй бүлө үчүн эң маанилүү экени шексиз. Ошондой эле атага болгон урмат, аны баркты билүү да баланын милдети. Мына ушундай тарбиялык мааниси бар кыска тасма менен тең бөлүшкөн өлкөбүздүн белгилүү көз боемочусу Адил Кайыпов. Алишер, сынок, то, что я тебе обещал, я купил, да? Уже иду, да. Алло, привет. Как дела, дочка? Подожди, сынок. Ой, опять кашляешь, да? Малыш, слушай, я тут друга встретил. Он тебе Мишку передал. Сказал, что ты не болела. Да, сейчас я тебе принесу. Тут еще он много подарков дал, не только Мишка. Кукла есть. Ага, сейчас он туда, сейчас я иду. Зима ворвется в грудь мою. Пусть приснятся все, кого люблю. И скучаю иногда, но не встречу никогда. Видео учурда 13.406 кароо алып, катталуучуларда ар тараптуу пикирлер менен тең бөлүшкөн. Очень трогательные видосы и печально, мне грустно стало. Не грустите, Адильбаки. Если у вас нету отца, то тогда станьте отцом.
Ырчы Алтынай Нарбаева өткөн күндөрдү эске салып баракчага видео жүктөгөн. Ал эми видеонун астына: "Кутман күн достор, замандаштар, биз кошуналар быйылкы жылы биринчи шернебиз. Кирип барсак эле мен ырдаган ырды коюшуп, өктөн бийге чакырып ушинтип бийлеп кошуналарды күлдүрдүк. Силер дагы бир эстеп койгула" деп билдирүү калтырган. Чисто пионерский бяга. Нентата, кайерде? Видео учурда 1173 кароо алып, катталуучуларда өткөн күндөрдү эске салып билдирүүлөрүн жазып калтырышкан. Мени апам зорго жиберчү. Анан баары эми бий башталганда апаң терезенин түбүндө турат, чакырып атат дешчү. Чыксам чоң таякчан энимди жетелеп, апам атаң сөгүнүп тез алып кел деп атат дешчү. Үйгө келсем атам 10 түшүн көрүп аткан болот. Жөн эле апамдын операциясы болчу. Саламатсызбы? Алтынай эже, биз мектепте окуп жүргөндө ушинтип бийлечүбүз. Эки бетибиз кызарып, уялып бири-бирибизден. Сизге рахмат, бала кезде окуучулук күндөрдү эскертип койдуңуз. Шерине кут болсун, сизди жакшы көрөбүз. Сонун билептирсиңер, анан эле ортоңор окуучулук күндү эстетет го. Кезектеги тасма көпчүлүктүн башынан өткөн болсо керек. Мындай тамашалуу тасма менен тең бөлүшкөн тамашоочу кино актриса Динара Багышбаева. Кайсы окуя жөнүндө кеп ачканым сиздерге да кызык болуп турса керек. Алдыдагы тасмага назар салыңыз. Жоопту ошол жактан табасыз. Янанып кетейин сөгүнгөндөн янанып кетейин шириним. Кана дагы бир жолу сөгүнүп койчу. Ах, энең колум. Не дедиң, бала? Жин сөгүнүп калган калтакчыгыңды билди. Какао, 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 какао. Видео учурда 121.278 көрүүчү чогултуп, катталуучуларда тамашалуу жооптор менен тең бөлүшкөн. Эже, боорду эзесиз да азаматсыз, көп адамдарга күлкү тартуулайсыз. Күлө берип ичим ооруп калды, өлдү күлдүк, эжем ушундай да. Боорумай, каткыра берип ичим ооруп калды, тааныгандардын баарына жөнөттүм го. Молодец, Динара, өркүндөп өсүлөр. Инстаграмдан алынган акыркы жаңылыктар мына ушулар болду. Баракчаңыздын лентасын жаңылаганды унутпаңыз. Урматтуу телекөрүүчү, биздин берүүнүн Инстаграмдагы баракчасы да өз катталуучуларын күтөт. Ашындай өзгөчө Инстаграмдан алынган жаңылыктар болду. Албетте биздин дагы Инстаграм баракчабыз өз катталуучуларын күтүп турган мезгили жана күтө берет, жана күтүп келет. Андыктан биздин социалдык тармакка катталыңыз, биз менен чогуу болуңуз. Анан дагы өзүңүздөр көрүп тургандай эле экранда биздин WhatsApp номерибиз дагы чыгып калды. Андыктан дал ушул WhatsApp номерибизди телефонуңузга сактап алыңыз дагы, таң лайф деп. Анан биз менен ар дайым өзүңүздүн пикириңиз менен тең бөлүшүп туруңуз. Же болбосо жакшы каалоо тилек жакындарыңызга, анан сунуш ой пикирлерди да калтырсаңыз болот. Биз болсо жаңыртууга ар дайым даярбыз. Ал эми азыркы кезекти дагы бир сонун клипке кезек берели. Сонун, анан дагы жаңы клип десек болот. Албетте бул Иса Өмүркулов менен Малика Динадан Дил кайрык деген эксклюзив сиздер үчүн. Ушундай өзгөчө чыгарма болуп өттү албетте. Анан дагы ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздерди сөзгө тарталы. Биздин болсо SMS порталыбызда дагы иштеп жатат. Ал жакка тартынбастан SMS билдирүү калтырып бериңиздер. Ошону менен катар эле бүгүнкү күнүбүздүн темасын дагы айтып өтөлү. Кандай дейсиң? Бүгүн деген биз деген өзгөчө салттуу музыка жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бүгүн биздин куттуу студиябызда комуз үнү жаңырат десек да болот. Ал үчүн бизге жаңыртуу үчүн бизге студиябызга куттуу коногубуз да келип калган. Азире Кожоева, Чайковский атындагы музыкалык мектебинин комуз мугалими. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Кандай келип алдыңыз?
Жакшы келип алдыңызбы? Биздин телекөрөрмандар менен саламдашып, амандашып алсаңыз болот. Саламатсыздар, урматтуу телекөрөрмөндөр. Сиздерге жалпыңыздарга кутман таң каалайбыз. Кандай келип алдыңыз? Негизи биздин студиябызга келген адамдар сүрдөбөш керек да, себеп дегенде биздин студиябызда мындай бир күлүп жайнап энеркин отура бериңиз. Андыктан маанайыңыз кандай ошодон сөз сурайын биринчи. Маанай эң сонун. Эң сонун. Жакшы. Уйкуңуз кандай? Кандай калды, туурасын айта бериңиз. Бизге келгендердин баары уйкусу кандай калат деп. Өз негизи уйкудан кыйналып анча-мынчасы келбей коет. Тамаша албетте. Маанайыңыз жакшы болсо, биздин дагы маанайыбыз жакшы. Анан дагы сиз мугалим экенсиз. Ушул комуз боюнча сабак берет экенсиз, комуз үйрөтөт экенсиз, мындайча айтканда. Канча жылдан бери мугалимдик кесип кыласыз? Мен Чайковский атындагы музыкальный школада 3 жылдан бери эмгектенем. Ал жерде кичинекей мотурайган балдарга кичинесинен баштап, тамгатаны элегинен баштап деле үйрөтүп келебиз. Чоңдор барса болобу, мен курак. Сизге үйрөтө албайм деп койбойсузбу? Чоңдорго эми Места жок. Кошумча үйрөтөбүз да. Бир кичинекей окуучуларга документально үйрөтөбүз. Жакшы. Анан сиз азыр 3 жылдан бери эмгектенип келе жатам деп атасыз да. Анан аябай жаш көрүнөт экенсиз. Канча жашыңыздан баштап ошондо азырынча канча жаштасыз деп коеюнчу. 18 жашымдан баштап эмгектенип баштагам. Ошондо азыр 21 жашта турасызбы деп башалап коелу, Жакшы, аябай сонун. Биз да SMS билдирүүрүн окуп кетели. Салам Нурту, ишиңиздерге ийгилик дейт. Сиздин дагы ишиңизге ийгилик болсун. Ардактуу телекөрүүчү, дагы SMS билдирүүлөрдө калтыра бериңиздер. Аты жөнүңүздү, анан дагы кайсыларын жазып жатканыңызды калтырып калсаңыздар жакшы болмок. Анан дагы бүгүн салттуу музыка, сиз болсо кандай кыргыздын улуттук аспаптарын жакшы көрөсүз, комузбу же болбосо ооз комузбу, айтор кандай сизге музыкалык аспап чыгат, дал ошону да бизге калдырсаңыз болот. Жума мубарек болсун, кыргыз элим, аткан таң ийгиликти, ден соолукту алып келсин. Силердин эртең мененки түз эфирди сүйүп күтүп көрөбүз. Көп белектерди ойнотуңуздарчы, демек мен деп. Демек белегили күтөт экенсиз да? Албетте биз даярбыз, сөзсүз түрдө бизден эч кайда алыстабаңыздар. Салам Нур ТВ каналы, кутман таң, кандайсыңар? Бүгүнкү ыйык жума майраңыздар менен куттуктайм. Бүткүл мусулман бир туугандарымы жума мубарек болсун, окуган намазыңар кабыл болсун. Кимде ким кол көтөрүп дуба кылса, иншалла дубалары кабыл болсун дейт. Албетте тилектешпиз, дуаңыздар кабыл болсун. Жараткандагы сурагыңа берет экен, андыктан тартынбастан кеңири сурай бериңиздер. Болгондо дагы жана кыялданууда дагы чоң нерсе менен кыялдануу керек деп айтышат го. Андыктан тилек кылуу дагы бул ошол нерсе менен барабар десек да болот. Андыктан тилек кылыңыздар, буюрса баары жакшы болот. Саламатсыздарбы? Телевизор көрүп отурган Айназик кызыма салам жолдоп коюңуздарчы дейт. Анда Айназиктен Айзиректен Айназикке салам болсун. Салам жолдоп коюңуз. Айназик деген кызга салам жолдоп коюңуз. Айназик бардыгыңыздарга салам айтабыз. Кутматтаңыздар менен. Бизде осы SMS билдирүүгө окшойт. Кийинки суроого өтөлү анда. Негизи өзүңүз канча жашыңызда комузду үйрөнгөнсүз? Мен 18 жашымда. 10 жашыңыздан, 10 жашымдан музыкальный школага барып баштагам. Андан кийин мектепти бүткөндөн кийин Ниязал атындагы училищега тапшырып, ал жерде 4 жыл окуганмын. Ал жакты бүткөндөн кийин кайрылуу мугалим болуп иштеп калдыңыз. Жакшы. Ушу кезге чейин аябай багы жөнөкөй эле инсандар мугалим бола албайт да. Демек кандайдыр бир шыгы бар, жөндөмү бар, келечекти көрө алган инсандарды мугалим кылып алат. Анан сизден дагы ошол нерсени көргөн үчүн ошол да тармакка багыт алып калдыңыздар. Анан буга чейин бир кандайдыр бир конкурс же кандайдыр бир сынактарга катышып келгенсизби? Балким чет өлкөгө чыгып келгенсиз. Албетте. Комуз менен бардык жерге барса болот депчи. Биз алгачкы жолу эле окуп жаткан убагыбызда көчмөндөр оюну деген башталган. Ошол убакта көчмөндөр оюнуна барганбыз. Андан кийин Өзбекстанга барганбыз. Анда кандай бир фестиваль болуп өткөн болчу.
ошентип көпчүлүк артисттер менен белгилүү инсандар менен Өзбекстанга барып келгенбиз. Андан кийин да эстеп өтсөк көп эле конкурстарга да катышканбыз ал жактарда. Эстесем бир да эсиме келет. Негизи дагы ийгиликтерди каалайбыз. Дагы көп конкурстарга катышыңыз. Анан дагы негизи айтат го. Комуздун көзүн ар бир адам жакшы көрөт да, кыргызмын деген. Себеби угуш оңой да, чертишке карагандачы мен оюмчачы, мен черте алам. Ошого келем азыр бир угайлы элдерде көп калды. Салтуу кайсы көзүн угабыз азыр биз? Биздин Атай Огунбаев атабыздын Кара өзгөй деген көзүн чек берип койсом. Жанатан бери сиздин колуңузду улам карай. Негизи бир суроо узатайын дегем да. Комуз чертиш кыйынбы? Үйрөнүү кыйынбы же кызыккан адам оңой эле болуш керек, Өзү негизи бардык эле адамга оңой эле болуш керек. Алгачкы жолу бир аз кыйынчылык болуп, бирок бара-бара үйрөнүп кетиш оңой эле. Бирок бул суроону берген жайым бар да, жөн жерден эмес. Анткени мен да 3 жыл комузга баргам да. Бирок эч нерсеге алган эмесмин. Сен 3 жыл баргансың. Ооба, 3 жыл баргам. Апам комузга бар деп колоп жүрүп жөнөткөн, бирок үйрөнө алган эмес. Кармашты билесиң. Кармашты берем. Мен кайсы чымчык деген алгачкы бир башталгыч биринчи курсуңда ошол чымчык деген күн үйрөткөн. Ошону бир аз эстейм, бирок эч үйрөнө албай койгом да. Мен дагы бир суроо узатайын. Балдарыңызды, кийин балдарыңызды комуз чертип уктатасызбы? Өзүмдүн балдарымды. Комуздун көзү менен уктатып дагы койготту. Урушуп дагы койдум.
анда болса неме кылайлы биздин темабызды улай өзгөчө бир бизде смс билдирип бар экен конокко келген. Ассаламу алейкум, бүгүнкү конокко ден соолук каалайм, комуз менен ырдап берсинчи Бишкектен Адилет деп суранычтар келип калды. Адилет мырза ушул суранычтарды мен да суранып атам. Тилекке каршы мен колум эле ойнойт, ырдай албайм деп атат. Же ырдап бересизби Адилетти? Азыркы учурда ден соолугума байланыштуу азыр бир аз грипп болуп турган. Болсо ырдап кое бересиз. Комузду кантип оңой үйрөнсө болот дейт. Мага окшогон бирөө окшойт. Кантип үйрөнсө болот деп суроосуңуз аттыр. Кантип үйрөнсө болот? Эгер өзүндө калуу болсо, бир жылдын ичинде эле уже жакшынакай чоң чыгармаларды үйрөнүп кетсе болот. Оңой үйрөнүш үчүн ыкмалары деле жок. Анын өзүнүн көз каранды болот да. Кайсыл жакка кайрыла алышат, мисалы үчүн үйрөнгүсү келгендер, ошол жөнүндө да маалымат бере кетсеңиз? Үйрөнгүсү келген окуучулар атайын музыкальный школаларга кайрылса болот. Ошол жерде биз окуучуларды кабыл алып 5 жыл окутуп, ал жерден күбөлүгүбүз менен узатабыз окуучуларды. Ал эми мындай эле кошумча үйрөнгүсү келгендерди эле кайрыла берсе болор эт. Биз алар үчүн деле атайын убакыт табабыз, албетте. Жакшы. Окуучуларды албетте кабыл алабыз. Салам Нуртөбөй, ишиңерге ийгилик, сиздерди жакшы көрөбүз дейт. Кутмантаң Нуртөбөй, сиздер эң жакшы алып баруучусуңар, сиздер Нуртөбөнүн эң алдыңкы жылдыздарысыңар. Күлкү, көрүнбөй кайда жүрдүңүздөр дейт. Загар алып келгенсиңер го, кайсы островто эс алдыңыздар дейт. Биз кайсы островго барып келдик айтабы? Айтпай эле коелу, себеп дегенде ал островду башкалар билип алат деп. Салам Нуртөбөй, Жалал Абад областына караштуу Тала булакта жашаган атам Бекташ апам Мавлюда, эжем Чынара, Үмүт сиңдим, Лувиза, иним Эмир токтосун бүгүнкү жума майрамы менен куттуктайм. Жакында иним Өмүрбек уланысы бар окшойт. Жакында иним Өмүрбек Москва жергесинен келип атат, аман эсен келип албыкам деп Бактыгүл 3 хоздон айзирек чыгарма чылык ийгилик өнөрүң өркүндөй берсин алга дейт. Негизи Нурзада сен 3 жыл комузга барыпсың, үйрөнүп алыпсың, бирок ырдаганды жакшы эле билесиң. Мен айтайын деген, балким бул сенин кабың, телекөрүүчүлөр комуз менен ырыккысы келип атат. Комузчу отуратсаңыз да. Жок, мен азыр сен да грипп болуп атасың, Жок, грипп болбой эле, мен жакшы эле. Болгону мен унутуп калгам. Акыл, кийинкиси эмес билдирем. Саламатсызбы? Мага скрипканын үнү жагат, бирок үйрөнө албадым. Жалал Абадда скрипка үйрөткөн адам жок болчу, 15 жыл. Рахмат, мүмкүн болсо кайра кайтарып койсоңуздар жакшы болот. Урматтуу режиссер, сизден сураналым. Салам Нур каналы, ишиңиздерге ийгилик. Курманов Адилетке салам жолдоп коюңуздарчы дейт. Курманов Адилетке салам жолдойбуз. Ошондой эле Айзиректин атынан дагы мен жолдоп коелуйнчу, өзү жолдоп экен. Саламатсыздар, мен скрипканын үнү жагат, бирок үйрөнө албадым. Жалал Абадда скрипка үйрөткөн адам жок болчу, 15 жыл мурун. Азыр барбы, жокпу билбейм. Чайковский окуу жайда барбы деп. Албетте бизде бардык инструменттер бар. Ал жерде скрипкадан дагы бир эмес 2-3 мугалимибиз, адистерибиз бар. Андан башка дагы көптөгөн инструменттерди тапса да болот. Мисалы, фортепиано бар, комуз, кылкыяк, кыяк, скрипка, саксофон, флейта, гитара, бардык инструменттерди тапса болот биздин музыкальный школадан. Ошондой эле. Битбокс үйрөткөндөр бар? Аны деле үйрөттүк. Бар экен. Салам жакшы ырдап берсин. Бүгүн ыр сурагандар аябагандай көп экен. Жок, бүгүн күй угабыз.
Бүгін уғауыз, гүү чертебіз. Бүгін салттуу музыка туурасында сөз кылып жатабыз. Эгерде сиздер кандайдыр бир кыргыз күүлөрүн, балким Ақтамақ, Көктамақ, же болбосо башка бир күүлөрдү укуңуздар келсе, анда азыраак бизге баш тартпай ойноп берет деген ойдобуз. Андыктан сиздер күү сурансаңыздар болот. Ошону айтайлы. Кайсы күүнү өз негизчи комуз черткен билбегендер күүлөрдүн аттарын деле билбесе керек. Мен мисалы үчүн билбейм да. Ошого ал эле эмес 3 жыл барып мен деле көп күүлөрдүн атын унутуп коюп турмун. Чындыгындачы бак кайрылбасаң кээ бир учурда унутууга дуушар болосуң го. Ошондой эле мындай менде да ошондой учур болду да. Анткени азыр мен эстеп, ушул күү бар эмес беле, ушул күү деп эске салып учурга отурган кезим да. Азыр бирок чертишти билбейм деп коесуң. Күүлөрдүн аттарын эле билем. Азыр болсо өзгөчө бир түрмөк узаталы. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн биз сиздерге стенокардия напряжения деген оору жөнүндө кыскачараак маалымат берип өтөлү деп чечтик. Стенокардия деген диагноз коюлгандан кийин адамга бул стенокардия толук лечение кылып, мындан толук арылып кетсе боло турган оору. Себеби дегенде бул стенокардия оорусу боюнча биринчи түшүнүк бере кетсек, ушул жүрөктүн сыртындагы кан айлануу системасында проблема болушу. Мындайча айтканда, жүрөктүн сыртындагы кан айлануу системанын жакшы жетишсиздиги болуп эсептелет. Биринчиден, бул стенокардиянын негизинен функциональный класс болуп 4 функциональный класска бөлүнөт. Бул физический нагрузка түз жолдо басканда, подъемго басканда көкүрөктүн ачышып оорусу, анан 4-5 этаждарга басып чыкканда көкүрөктүн ачышып ооруп, адам дамыгып, энтигип, сол колго берип оорусу, же болбосо көкүрөктүн тушу кызып, ооруп, ачышып, же болбосо муну ашказан тарапка, же болбосо далы тарабына берип ооругандыгынын эсебинен бул оору боюнча абдан кылдат текшерилип, убагында доктурга кайрылып, стенокардиянын причиналарын айта турган болсок, негизи эле биринчи себептеринин бири бул тамеки тартуу, чылым чегүү, экинчиси дагы эле арак, ушундай алкоголдук ичимдиктерди көп ичкендик, үчүнчүсү гиперлипидемия деп коет, кандын составында холестериндин көптүгү, майдын көптүгүнөн, 4-5 причиналарын айта турган болсок, бул кыймыл аракеттин аздуулугу. Адамда кыймыл аракет аз болсо дагы гиподинамия ушул ооруга алып келет бара-бара. Сахарный диабет, сахарный диабети бар адамдарда дагы бул стенокардия болуп калышы коркунучу аябай көп. Ушул нерселер основной причиналары болуп эсептелинет. Бул ооруну убагында аныктап, дарыгерге убагында кайрылып, өз убагында лечение алса, кан тамырдын ичиндеги холестериновый бляшка деп коет, май чөйчөкчөлөрү толук жок болуп, бул оорудан толук айыгып кетсе болот. Стенокардия напряжение оорусу бул основной беговой дорожкада, же болбосо велоэргометрия деп коет. Ушундай аппарат, ушул аппаратта толук 100% аныктап, 100% жардам берүүгө болот. Эгер стенокардия напряжение деген диагноз коюлуп калса, сизге өз убагында дарыланып, жүрөктүн кан тамырларын ачуучу препараттарды алып, кан суюлта турган дары-дармектерди алып, ичип, доктордун кеңешини туура сунуштарыны туура өз убагында аткарса, ооруган адам бул оорудан толук айыгып кетүүгө болот. Беговой дорожка боюнча ушул өзүнүн этап обследованиялары бар. Текшерүүлөрдүн негизинде 4-5 этаптары бар. Ошол чуркап, басып, кыймыл аракетти аппарат өзү адамдын салмагына, боюна, телосложение деп коет, объем телосложениясына карап аппарат өзү нагрузка аныктап чыгат. Ошол нагрузка берилген өлчөмдөгү нагрузканы толук аткарып, толук ошол тесттен же болбосо пробадан толук өзүнүн деңгээлинде өтүп алса, бул оору жок деп эсептелинет. Эгер ушул аппарат аныктаган же болбосо дүйнө жүзү боюнча кардиологдордун сунушу боюнча аныкталган программадан өтө албай калса, же болбосо ошол суроолорго опросник Роузе деп коет, ошол суроолорго жооп бере албай калса, пациент оорулуу, анда ооруканага
тезінен жатқызып, өз уақытында берген дары-дәрмектердің натыйжасында толық айығып кетуге болады. Генеральный партнер показа «Чай Чемпион» желает вам приятного просмотра. Әлбетте, денсаулығыңыздарға қам көріңіздер. Ең бірінші байлық бұл денсаулық дейді. Анандағы бізден дағы бір өнікті жүзгі тоқталауыз. Бұл да осы біздің денсаулығыңызға қам көрген золотая лошадь Қытай чаптамайлары. Бұл чаптамай сөйік мұн жана башқа ұшыл сияқты орларға даба. Басы болған 228 сом. Экранда көргізілген номерлерге қайрылсаңыздар, кеңірек маалымат береді. Ошонымен қатарлы Бишкек, Ош, Жалалы жергелерінде кеңірек таралған. Таңлайып көрсөтүүсү, андыктан дал ушул золотая лошадь Кытай чаптамайларын сиздерге сунуш кылат. Биз болсо май көздү улап. Ошону менен катар сиздерге да суроо бергим келип турат. Сизге болсо кайсыл музыкалык аспап жагат же болбосо кайсыл музыкалык аспапты үйрөнгүңүз келет, ошол тууралуу дагы биздин өзүңүздүн оюңуз менен бөлүшүп койсоңуздар болот. Ал үчүн бизде SMS порталы эсеп жатат, экранда көргөзгөн номерлерге жазып калтырыңыздар. Биз болсо жаңыртабыз, биз болсо Айзирек менен болгон мая көздү улайбыз. Манай көтөрүлүп калды? Жакшы. Анан дал ушул комуз туурасында сөз кылалы. Комузду негизи багы комуз черткендер айырмалай алат го, өрүк комуз анан жаңгактан жасалыптыр деп ошону кантип айырмалайсыздар? Добушунанбы же кандай тегешпирденби же жана түсүнөнбү дегендейчи? Баары эле эмне жыгач эле көрүнөт дейсизби? Баары эле бизге тегис эле көрүнөт да? Буну бардык жеринен айырмаласа болот, жеңилдигинен айырмаласа болот. Сиз айткандай өңүнөн, түсүнөн айырмаласа болот. Мисалы карагай комуздар эң жеңил комуз деп аталат. Бул көтөргөндө эле билинет. Анан жукараак жасалат дагы, краска менен боелот. Жаңгак комуздар болсо алда бир аз жеңилирээк, өрүк комузга караганда бир аз жеңилирээк, карагайга караганда бир аз оорураак келет. Эң эле оору ушул өрүк комуз. Бунун сырты анчалык боек берилбейт. Өзүнүн табигый түсү менен. Өрүк комуз демек түс берилбейт, Ооба. Көбүнчө түс берилбейт, өзүнүн өңүндө жасалат. Бизде болсо Нурзада SMS билдирип келип аптыр. Саламатсызбы, комуз сонун чертиги дагы бир чертсиз деп суранычтар бар экен. Суранычтарды дароо уткарып дагы бир Google кезек берели, чертип бериңиз. Биз болсо жыргап жүрүп угуп алайлы. Антемесе кыргыз элин үчүн дагы бир Атай Огунбаевдин Машботой күйсүн ойноп берсем. Машботой кандай болот?
Қол чағалар. Сонын азырдағы бізге смс білдіріп келген екен. Менің қызымдың атасы қомыз жасап берген қызыма дейді. Қызым 1 жашта. Анандағы далушыл Айзеректе менің қызымдағы қомыз сердсе екен деп жақсы қалып деген қалтырған екен. Сізді қалып қойыңыз әм. Сізде қомыз болсын. Албетте. Менде емес, Самара Тоқтақанова, Нұрзат Тоқтасынова ежездей жақсы күшті қомызшылардан болсын демекші. Илгери Совет өкмөтүнүн эң мыкты ардактуу атуулуу чиновниги бар эле Матен Сыдыков деген ошол кишинин неберелеринен болбойсуңбу, элди алдыга сүрөгөн жооп күтөм дейт. Мен Кожо Максутович деген музыкант агайдын небереси болом. Ошондой эле. Негизи мындай башынан сурайлычы, кайсыл жерден болосуң? Атаң аты ким? Апаң аты. Өзүң жолуңда кеңири маалымат берүү, элдер кызыгып, таанып калгандар да болуп атат окшойт. Албетте, мен Өзгөн районуна караштуу Шерал айылында төрүлгөнмүн. Ал жерде мен ата-энем жөнүндө айтып кетсем, атам Акылбек, жөн атын атап коерейин. Апам Бүзейнеп апам дагы мугалим болуп эмгектенет. Атаңыз комсушту? Атам инженер, башка тармакта. Бирок менин чоң атам музыкант болгон. Чоң атам Кожо Максутович, көпчүлүктөр деле тааныса керек деп ойлойм, бирок тааныбагандар деле бар чыгар. Ошондой эле биздин туугандарыбыздын арасынан музыкант Максат Кожоевна деген эжем бар. Ал дагы ошол окуу жайлардын биринде фортепиано сабагынан сабак берет. Демек, үй бүлөңүздөрдө музыкалык шыгы бар инсандар көптүр бар, э? Бизде осы смс билдирип бар экен. Салам Нуртуу, менин кызыма дагы атасы өрүк комуз жасап берген. Айзерек кызым Айназике каалоо тилек айтып койчу. Азыр кызым 2 жашта, сага окшоп комузчу болсун дейт. Айзереке Айназиктен Айназике салам болсун, анан дагы жакшы каалоо тилек болсун. Айназик келечекте көптөгөн ийгиликтерди багындырган комузчулардын бири болот деп терең ишенебиз. Албетте чоң-чоң комузчулардын катарына кошулуп, чоң-чоң ийгиликтер жараткан, кыргыздын атын даңкын даалайга кетирген чыган комузчулардын бири болсун деп ишенебиз. Азыркы хит болуп болгон группа чыгып атат. Модерн Долкиндин ырынын комуз менен чертип чыгып атышат. Сиз дагы бир чет элдик ырды комузга салып ойноп бересизби деп сурашыптыр. Негизи ойнойсузбу чет элдик музыкаларды? Мисалы үчүн азыр бизде комузчулар чыгып атпайбы ушундай башка чет элдик музыкаларды комуз ыргагына түшүрүп, аны жана попури сыяктуу кылып, музыкалаштырып чыгарып атышпайбы? Ошол сыяктуу ойноп көрдүңүзбү? Албетте, азыр ушу жаштар көптөгөн заманбап музыкаларды комузга түшүрүп ойноп, өзүнчө клип тартып, заманбап чыгарып жатышат. Бул эң жакшы көрүнүш. Биз ал деңгээлге жете элекпиз деп койсом болот. Бирок ошо студент болуп жүргөн убагыбызда ойноп, биз дагы ар түрдүү нерселерди ойноп, ырдап жүрчүбүз. Бирок азыркы убакта эсимден чыгып кетти, эстей албай турам. Макул, Кудай буйрса, кийинки бизге конок болуп келгенде даярданып келип. Лампада менен Деспаситону күтөбүз деп коебуз. Жакшы комузчу экен. Концерткендерге барганбы дейт. Концерттерге баргам. Концерттерге баргам. Концерттерге барганбы деп аткан турбайбы? Дагы да экөөбүзгө Журналисттер көп бар экенсиңер дейт. Рахмат чоң. Биз көнүп калдык. Сиз 98-чи болуп айтасыздар го. Тамаша, албетте. Дагы биздин темадан алыстабай сурооңуздарды калтыра берсеңиздер болот. Сизге болсо кандай
комузчу же болбосо ооз комуз кайсыл аспап жагат дал ушул суроону дагы эстен чыгарбай жооп берип турсаңыздар болот. Салам Нуртева, Айсереке суроом, кайчы жаштан аласыңар, кандай документтер кетет, Жалал-Абадда дагы барбы, айлык акысы канча дейт. Айлык акысынын эмне кереги бар сизге? Жок, ай сайын төлөп курстарга жаздырышат эмеспи, ошол сыяктуу. Кызмат акыңар канча дейт, сизге келген окшойт. Биз окуучуларды 7 жаштан баштап эле кабыл алып баштайбыз. Дагы кандай суроо берилди? Жалал-Абадда барбы, акчасы канча деген суроо. Жалал-Абадда билбейм, бирок мен Жалал-Абадка барып көрө элекмин, бирок албетте ар бир кыргыз жергесинде музыкалык мектептер жайгашкан. Ал жерлерге дагы кайрылсаңыздар деле болот. Биздин өзүбүздүн жеке мектеп жөнүндө айтып кетсем, биз 7 жаштан кабыл алабыз, анан ата-энелер төлөй турган акысы айына 435 сомдон төлөп окутушат. Азыркы убакта биз ошону бесплатный акысыз төлөмгө өтөбүз деп даярданып турган убагыбыз. Буюрса дагы жакшы жаңылыктар болуп калат деп күтүп турган чагым. Документтер боюнча бекер болсо бараманда дебизби? Документтер боюнча дагы суроо салды эле. Кайсы документтер керек? Документтер кадимки эле мектепке алып баргандай эле, ошо делосун, сүрөтүн, күбөлөгүн, ошо мектепте окуган жөнүндө справкасын, ата-энесин паспорт копиялары, көп деле өз негиз документтер керек деле бербейт. Ошол кичине бир аз документ болсо эле биз окута беребиз. Кичине эле документ болсо окута беребиз. Азыр болсо темабызды булай кайра бир түрмөккө берели, Нурзада. Ооба. Комуз кыргыз элинин байыртадан бери келе жаткан чертме кылдуу үндүү аспабы. Ал өрүк, жаңгак, арча дагы бир катар жыгачтардан чабылат. Жалбырактары күңүлгөн жана мөмөсү бышкан кезде кыйылган жыгач сомдолуп, сууга кайнатылып, анан ышталат. Башка жыгачтарга караганда өрүктөн чабылган комуз нарктуу деп эсептелет. Кылкыяк эки кылдуу жаа менен тартып ойнолуучу аспап. Ал арчадан, өрүктөн, тулку бою бүтүн бойдон чабылат. Узундугу 65-70 сантиметрден ашпайт. Чарасы 3,5-5 сантиметр. Тереңдикте оюлат. Капкагы төөнүн гана териси менен капталат. Башкалары жарабайт. Аспаптын доош чыгаруучу чарасы тең бөлүнгөн алмуруттай болуп турат. Анын тең жарымы капкакталат. Алдына туурасынан кичинекей жыгачтан бертик коюлган. Ал эми капкактын дал ортосунан ылдый карай ичке кыйыш тартылып, учу аспаптын түбүнө бекитилет. Аны күткүн дешет. Тепкеси өрүктөн же тыт жыгачынан жасалат. Калк арасында тараган байыркы үйлөмө аспаптарга кирет. Түзүлүшү боюнча кыргыз, кернеи, өзбек, тажик элдеринин аспабынан анча айырмаланбайт. Кыргыздарда эки түрү тараган. Биринчиси тоот экенин мүйүзүнөн көзөнөктөрү жок жасалган. Экинчи түрү жез керней. Үн өзгөртүүчү көзөнөктөр жок. Алып жүрүүгө ыңгайлуу болушу үчүн бири-бирине кийиле тургандай кылып 3 бөлүктөн жасалат. Үнү күчтүү чыгып алыска кетет. Сурнай добулбастар менен бирге же жалгыз ойнолуучу аспап катары аш тойлордо, аскердик жүрүштөрдө, жар чакыруучу, кабар берүүчү инструмент катары ойнолот. Сыбызгы байыркы үйлөмө аспаптардын бири. Туурасынан кармалып ойнолуучу бир учу жабык инструмент. Мурдагы замандарда жыгачтан же жезден жасалган. Кээде жезнай деп да аташкан. Бүгүнкү күндө өрүк жыгачтардан жасалат. Байыркы учурларда үн өзгөртүүчү өзөнөгү 6га чукул болсо, учурда алардын саны 10. Бул музыканы ар тараптуу кылып ойноого мүмкүнчүлүк берет. Чор тике кармалып ойноло турган эки учу ачык үйлөнмө аспап. Кыргыз чору 4 көзөнөктүү. Мурда бул аспаптар шилби бадалынан, чойгоно сыяктуу бир жылдык ичи көңдөй куурайлардан жасалган. Анын оозго салып үйлөй турган жеринен мүйүздөн мүчтөк тагылган. Азыркы учурда чорду өрүктүн жыгачынан да даярдашат. Добулбас
элдик урма музыкалык аспап. Анын тегерек алкагы жакшы ийилген жумшак арчадан, талдан, кайыңдан жасалат. Доолбастын турпаты эки башы кесилген ашкабакка окшош келип, жылкынын төөнүн кере тартылган териси менен капталган. Ал эми тегерек ийилген тактайдын эки учу бири-бирине көктөлүп бириктирилген. Доолбастын бийик мукамдуу добуш алыш үчүн камчы сап менен чаап, алакан менен кагып, азыр болсо кийиз капталган таякчалар менен уруп ойнолот. Темир ооз комуз байыркы замандан бери келе жаткан какма аспап. Ал темирден жасалгандыктан темир комуз деп да аталат. Ал эки бөлүктөн, жаактан жана тилден турат. Мурда ооз комузду кыз келиндер ойносо, кийин эркек кишилердин арасында да мыкты музыканттар чыккан. Четиген кыргыздын байыркы аспабы. Аны энесе дагы кыргыздар пайдаланып, Ала тоого көчкөндө аспап ошол аймакта калган деген маалыматтар бар. Жетиген унутта калып, бизде эми гана жаңыдан жандана баштады. Бул аспап чаткан деп аталат. Хакас элинде ушу күнгө чейин чертилип келет. Анда сырткары жетикан, жетихан, чатыган деп да аташат. Кыргызстанда учурда жетигенди эмен жыгачынан, ал эми капкагын карагайдан жасап жүрүшөт. Ашындай биздин улуттук аспаптар чакырып өттү, анан Нурзада сага суроо салайынчы. Сага кайсыл бири жагат? Мага комуз деп коеюн. Комузга бирок 3 жыл барып жүрдү албай калган. Биздин кичинекей кезинде негизи скрипкага барганда аябай кызыкчумун. Анан тилекке каршы биздин жашаган жерде музыкалык мектепте скрипка мугалими жок, комуз мугалими бар эле, би ирими бар эле, аккордеон, барабан, гитара ошол эле. Анан мен апам комузга алып барып жастырган. Өзүм да бир кызыгып баргам, анан негедир үйрөнүп алгам. Өз негизи кыргыздын кайсыл аспабын жакшы көрөсүң деп, кайсыл аспабын билесиң десе эң биринчи комузду айтат экен. Демек, комуз эң биринчи орунда турат экен, мага дагы жагат албетте. Бизде бүгүн конокто Айзирек Кожоева, чарчабадыңбы? Комуз чертип атып. Баары жакшы эле. Негизи комуздун ырын күүсүн угуп отуруп, бир убакыт өткөндө билбей калат экенсиң да. Азыр болсо телегөрүшүбүздө бизди көрүп отурат, биз дагы да уккубуз келип атат. Нурзадага да комуз жагат экен, дагы бир күү чертип береми? Ооба. Кайсыл күн чертип бересиң? Кайсыл күн угабыз, Анда эмес да бир Актамак Көктамак чыгармасын ойноп берипмин. Актилек деген күү жок беле? Нурзада дейсиң? Актилек Көктилек көрдү. Актилек Көктилек. Анда Актилек Көктилек чертебиз.
чалар. Сон. Анан үйдө тамак деле ушинтип жасайсың? Комуз жерден. Тамаша, албетте. Азирек, сага бизге бөлүнгөн убакытта келип калды окшойт. Акырда анан сага берки микрофон берели. Жалпы кыргыз журтчулугуна кайрылуу жасап, жакшы каалоо тилектерди калтырсаң болот. Мен салам жолдойм. Салам жолдоңуз. Мен Мырзаки айылындагы кайненеме, кайнатама жалпы бир туугандарыбызга ошондой эле ата-энеме мен көрүп жаткан окуучуларым болсо окуучуларыма ошондой эле жалпы кесиптештериме баардыгына салам жолдомокчумун. Ошондой эле сиздердин программаңыздарга деле албетте чоң ыраазычылыгымды билдирем. Мындан ары дагы өнүгүп өсө бериңиздер. Бизге окшогон конокторду көбүн узатып жүрө бериңиздер демекчимин. Ошондой эле баардыгыңыздарга кутман таң дагы бир жолу. Рахмат, кош келипсиз сизге дагы. Терең ыраазычылык бар болуңуз, чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Мотураган бөбөктөрдү дагы да уядан учура бериңиздер, комуз чыгылы. Бизге ошондор барып калса деле үйрөтүп коюңуздар. Сөзсүз. Терең ыраазычылык. Ооба. Ардактуу теле көрүүчүлөр, негизи менин бир агайым айтты эле, эгерде жалкоо болбош керек болсо, анда эмне кылыш керек десе, анда жөн гана жалкоо болбош керек дептир. Андыктан эгерде сиздер комуз четкенди үйрөнгүңүз келсе, жөн гана комуз үйрөнгөнгө окууга барыңыздар, дал ошондо гана үйрөнөсүздөр. Үйдө жатып алып, ойлонгондо үйрөнбөстөр экен. Менимче 3 жыл Нурзада үйдө жатып эле ойлонуп калган. Ошол себептен. Андыктан барыңыздарды комуз үйрөнүүгө, же болбосо кыргыздын улуттук аспаптарын үйрөнүүгө чакырабыз дагы. Азыр болсо бир түрмөккө узаталы. Ооба. Андан соң кайра сиздер менен жолугабыз. Ашындай өзгөчө түрмөктөн кийин анан жагымдуу музыка дейин албетте биздин башка демирчүбүзгө токтолобуз. Бул да болсо чемпион Кения Сансет чайы. Бул чай жөн гана так граммдар эмес, кепилденген белектери дагы бар. Туура айтасың. 100 граммдык кутучасында өзүнүн логотиби түшүрүлгөн чай кашык белекке даярдап койгон болсо, 250 граммдык кутучасында өзүнүн логотиби түшүрүлгөн чай пиала белекке камдап койгон. Андыктан Таң Лайф программасы сиздерге чемпион Кения Сансет чайын сунуш кылат. Бул жөн гана так граммдар жана даамдуу чай эмес, кепилденген белектери да бар. Андыктан чемпион Кения Сансет чайын тандаңыз. Биз ар дайым айтып келебиз, бул белектерди алуу эң жөнөкөй, эң оңой десек болгону сиз бул чемпион чайын сатып алганыңыз гана жетиштүү болуп калат. Ичинде өз белектерин албетте даярдап койгон. Андыктан Таң Лайф программасы дал ошол чемпион Кения Сансет чайын сунуш кылат. Нурзада дагы сага дагы сунуштайм. Рахмат. Сага да сунуштайм деп коелу. Тамаша, албетте тарсаткендин баары тамаша. Биз болсо сиздерге теле көрөрмандардан сурандалы, өзүңүздөрдүн СМС билдирүүлөрүңүздөрдү калтырыңыздар. Ага чейин болсо биз сонун бир түрмөккө узатабыз. Бул түрмөк дагы өзгөчө чыгармачылык менен алектенген, башкача айтканда ырга ышкоозу ушунчалык кенен болгон, жан дүйнөсү ыр менен байыган инсандардын калеминен жаралган ырлар десек дагы болот. Дал ошол түрмөккө узаталы. Ага чейин бизде болсо СМС билдирүү бар экен, дал ошол СМС билдирүүнү окуйлу. Салам Нуртуба, салам кыргыз элим, баарыңыздарга кутман таң. Бүгүнкү ыйык жума күнүңүздөр маек болсун. Алып баруучулар силерге ийгилик каалап өтөйүн комузчу дейт. Улан сары окшойт. Биздин коногубуз комузчуга келген окшойт. Кызыбызга өнөрүң өркүндөй берсин, кыргызымдын улуттук аспабын адаң азалай берсин, бар болгула жакшылар деп Бишкектен Эсен Байкеңер дейт. Терең ыраазычылык, Эсен Байке, бар болуңуз. Ал эми дал ушул комузчу кызыбызга жакшы каалоо тилектерди калтырыпсыз. Сизде буйруса уктуу деген ойдобуз. Андыктан сизге чоң саламдарды жолдойм. Ооба. Жанымда ойноп жаткан кыздарым, Аксамай, Бурулай уулум Элмырзаны куттуктап сүйүндүрүп койгулачы деп атасы Кенжебек Карачолок айылы дейт. Аксамай, Бурулай, Элмырза, силерге салам жолдойбуз. Нуртубадан, анан дагы Нурзада ак тилектен ысык салам болсун. Бар болгула сиздерге бактылуу балалык каалайбыз. Кыргыздын келечекте мыкты инсандар болуп чоңойгула.
Ассаламу алейкум, кандайсыңар? Нур ТВ каналы ишиңерге ийгилик каалайм. Апама жана бир туугандарыма чын денсаулык, узун өмүр каалайм. Ошонун урматына Нурлан Насиптен апакемден маанайы деген ырын коюп бериңиздерчи сураныч дейт. Сизге терең ыраазычылык, урматтуу теле көрүүчү, бар болуңуз, аман болуңуз. Ал эми Нурлан Насиптин чыгармасы эгерде бар болгон болсо, биздин убактыбыз кенен болсо коюп берүүгө ардайым даярбыз. Нуржамал өнөрүң өркүндөй берсин, комуз черткендерге балейшик мен бактылуу бол дейт. Айзирек аттуу кызыбызга айткан окшойт. Биз дагы ушундай каалоо тилектерди каалап өтөбүз. Салам Нур ТВ, жума маарек болсун. Бүгүнкү табышмакчы жокпу, кече ута албай калдым эле дейт. Ооба, бүгүн коногубуз менен маек кылды. Коногубуз менен маек болуп, дал ушул оюндарды ойнотууга убактыбыз жетишпей калды. Ал үчүн бизге кенен убакыт керек болчу. Андыктан капаланбаңыздар, кийинки берүүлөрдө оюндарыбызды ойнотууну улантабыз буюрса. Саламатсыздарбы? Биз бүгүн Өзгөн районунун Тоо Дыйкан айылында жашаган апакебиз Маметова дөкөнгө салам жолдойбуз. Алтыным апаке, эч качан оорубаңыз, биздин пешенебизге аман болуңуз. Айжамал Айбийке Мухаммед дейтим. Анан дагы ушул жерден бир нерсе эскертким келип турат. Аталган биздин апакебиз аман болсун, бар болсун, үчүн жылмай кетпесин. Ошон менен эле Айжамал Айбийке Мухаммед силерге айткым келип турат. Ө деген тамгаларды орус алфавитинде жазып калтырсаңыздар, бизге окуганга ыңгайлуу болот. Деги эле баардык өзүңүздөр көрүп тургандай эле. Кыргыз алфавити биздин экранга болсо суроо белгиси менен чыгып калып жатат. Кээ бир учурда биз адаштырып калып жаткан жагыбыз. Андыктан алдын ала бул адашууга кечирим сурайбыз. Анан дагы сиздерден дал ушул орус тилиндеги алфавити менен жаза бериңиздер деп суранып келебиз. Салам Нур ТВ, инем Шерикбайды куттуктап койгулачы деп Бишкектен жездеси Нурбек Жана Миргүл деген турбайбы. Шерикбайды куттуктайлы, бирок эмнеси менен деп өзүңүздөр калтырып койсоңуздар болмок экен. Бирок өздүк майрам окшойт менимче. Өздүк майрам же болсун бүгүнкү майрам менен турат. Ооба, бүгүнкү майрамыңыз менен куттуктайбыз. Бар болуңуз, өмүрүңүз узун болсун, ден соолуктуу болуңуз, ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүрө бериңиз деп жакшы тилектерди калтырабыз. Ал эми алдыдагы түрмөк дал ушул туулган күн элерине жакшылык, элерине жаңырган болсун. Жан дүйнөңүздөргө ишенбилик жасаңыздар, дагы жагымдуу бир поэзия түрмөгүнө кезек беребиз. Ооба, эгерде сиздин дагы ырсаптарга толгондокой ырсаптарга бай болуп, өзүңүздүн талантыңыз болсо, албетте биздин эсмес билдирүүгө ырсаптарды калтырыңыздар. Азыр болсо поэзия түрмөгүнө узаталы, жан дүйнөбүзгө албетте ишенбилик жасап, бир жаныбызды эргитип алайлы. Ушундай өзгөчө түрмөк болуп өттү. Албетте сиздин дагы чыгармаларыңыз жаңырып калышы мүмкүн. Андыктан бизге жибериңиздер жана жибериңиздер. Ошону менен катар эле таланттарга бай дагы бир түрмөккө узаталы деп турабыз. Анткени бул түрмөк профессионалдуу ырчылар эмес, бирок канча дагы ырдаганы жакшы көргөн ырчылар. Ошону менен катар эле сиздер дагы бир ырдоону кааласаңыздар, мен дагы талантымды дал ушул эл алдына алып чыгам десеңиздер, албетте биздин эшигибиз ачык. Ал үчүн биздин WhatsApp номерибиздеги чалып, жазып кайрылсаңыздар, биз албетте сиздерди бул жака алып келип ырдатканга даярбыз. Ооба, сөзсүз түрдө. Андыктан биздин көрсөтүүбүз сиздердин талантыңыздарды ачыктаганга ар дайым даяр. Андыктан кайрылыңыздар. Бизде болсо салам деген кыска нуска смс билдирүү бар экен. Сизге дагы чоң салам. Нускасын билбейм, бирок кыска экен. Сизге дагы салам болсун. Албетте. Деги эле кыргыз жерине, бүткүл кыргызстандыктарга салам жолдойбуз. 4 жылда бир келген кайынсиңдим Тазагүлдүн эртеңки келе жаткан туулган күнү менен куттуктаймын. Ар дайым ишиңерге, ийгиликтерге жетишип жүрө бериңиздер. Мен сиздерди жакшы көрөм. Жеңеңиз Жамиля дейт. 4 жылда бир келген эртең 29-чу. 4 жылда бир келип скучный болуп кетпей жашаңыз деп коем. Ошон үчүн 28-ны өткөрүп алыш керек болчу деп коебуз. Албетте тамаша. 4 жылда бир келген 29-чу февраль күнү буюрса эртең келе жатат. Андыктан эртең келе жаткан 29 февраль күнү туулган инсандарды алдын ала куттуктай кетели. Сиздерге эртең кубанычтуу күн турбайбы, Жакшы экен. 4 жылда бир ошондо туулган күн тоскондо канча жашка 4 жылда бир жашка толот да? Жаш. Аябай жаш экен да. Жаш экен себеп дегенде. Негизи мындай адамдар
29-февраль эле төрөлүп калган адамдар аз да. Ошол себептен сиз өзгөчө инсан экенсиз, андыктан туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз албетте. Ошону менен катар эле 4 жылда бир жолу бир ырдап койсоңуз болот, андыктан Cover Time программасы сизди да чакырабыз деп коеюн. Ооба, бул сөздөрдү бекер жеринен айткан жокпуз. Алдыда Cover Time программасы өзүңүздөргө белгилүү болуп калды окшойт, көпчүлүк көрөрмандарыбызга. Бул түрмөктө көптөгөн биздин таланттуу, калк арасындагы таланттуу инсандарды чыгарабыз. Андыктан сиздер да катышсаңыздар болот. Кезекте дал ушул түрмөккө узатабыз. Cover Time. Салам достор, менин атым Жипаргүл. Бүгүн Cover Time программасында Кенже Көбөкованын Кечиккен сүйүү чыгармасын аткарып берем, кабыл алып коюңуздар. Cover Time. Кечигип жылдардын бир жылдарында кезикти сүйүү оту кумарыма сезимсиз ачылбаган бул сүйүмдү сактадым өмүрүмдүн акырына булуттар арасынан сени издеймин буйруксуз бактым кенин мен билип эпмин кечиккен бул сүйүмө ишен албай махаббат көлүнө мен жөгүп келдим махаббат көлүнө мен жөгүп келдим буйругу бөлөк болуп турса дагы булугуп сени издеймин ай жылдары тагдырдын тамашасы арсыз тура талайга жазып койгон бакыт мына булуттар арасынан сени издеймин буйруксуз бактым кенин мен билип эпмин кечиккен бул сүйүмө ишен албай махаббат көлүнө мен жөгүп келдим махаббат көлүнө мен жөгүп келдим эки жаштар ак болуп биик өссө эгиздей кол кармашып өмүр сүрсө жарашып турса дагы бактысыда эки жаш өтмөк эмеси өкүнүчтө булуттар арасынан сени издеймин буйруксуз бактым кенин мен билип эпмин кечиккен бул сүйүмө ишен албай махаббат көлүнө мен жөгүп келдим махаббат көлүнө мен жөгүп келдим булуттар арасынан сени издеймин буйруксуз бактым кенин мен билип эпмин кечиккен бул сүйүмө ишен албай махаббат көлүнө мен жөгүп келдим махаббат көлүнө мен жөгүп келдим асманым ачыгынан сени издеймин Cover Time.
Ушундай cover time түрмө болуп атты. Албетте, мына ушундай жагымдуу музыкадан кийин, жана кеткен музыкадан кийин биз сиздер менен коштошууга туура келет экен. Анткени бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетип калды. Андыктан эфир аркылуу көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар, бар болуңуздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз, жакшы көрөбүз. Кийинки эфирлерде жолугушканга чейин аман туруңуздар. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын, сак саламатта калыңыздар. Генеральный партнер показа «Чай Чемпион» желает вам приятного просмотра.